Жарандардын жашоо шартын жакшыртууга багытталган социалдык келишим долбоорунун алкагында 100 000 сомдук кайтарымсыз каражат алып, ишкердик баштаган жарандардын саны арбыда. 2023 жылы облус аймагында 1000ден ашуунун бөлүгү социалдык келишим жардамы бөлүнүп берилген. Алардын катарында Кадамжай районунун аймагында да ишкерликти бир нукка салган жарандар жок эмес. Кененирээк кабарчыбыз айтып берет. Бүөжар Имаралиева буга чейин 3 баласына жөлөк пул алып келген. Ал эми бүгүнкү күндө мамлекет кепилдеген социалдык келишим долбоорунун алкагында. 2023 жылы мамлекеттен кайтарымсыз 100 000 сом алып, кондитердик цех ачып, ишкердигин баштаган. Учурда Кызыл Булак айылындагы соода түйүндөрүн таттууларга толтуруп, айына 15-20 000 сомго чейин кирешеге чыккан. Биз ушул үйдө отуруп, балдарды карап, жакырчылыкты жойгонго эме берди жардам берген Садыр Жапаровко дагы ыраазычылык билдиремин. Өкмөтүбүзгө да ыраазычылык билдиремин. Пособияны күтүп отурбайбы мына 3000 сомду деп 3 балам барды 3000 сомду күтүп отурмак эдим. Азыр энди Кудайга шүгүр. Оо маселе эле табылат экен. Энди аракет өзүңдөн болуш керек экен. Мен де башкаларга да айтмакмын. Өзүңөр аракет кылгыла. Көтөрмө айыл аймагынын Кескинташ айылынын тургуну Матлюба Максутованын үйү тоо этегинде жайгашкандыктан үндүк багууга ыңгайлуу шартта. Карманыбыз 2023 жылы президент Садыр Жапаров демилгелеген улуттук социалдык келишим долбоорунун алкагында мамлекеттен кайтарымсыз 100 000 сом алгандардын катарын толуктаган. Алгач ишкер 100 000 сомго 30 даана үндүк сатып алып көбөйтүүнү көздөгөн. Ойлогон ою ишке ашып 2 ай аралыгында 50 000 сомдон ашуун киреше тапкан. Мында үндүк да кирешелүү тармактын катарында экен. Биз жиндиктарды көбөйтүп, жакшы кирешелерди таптык. Жайында чөжөлөтүп эне бала кылып саттык. Кирешеге яма кылдык, душ кылдык. Ошол эми кече жаңгырда да саттык. Азырдагы индиктарыбыз, толуктарыбыз бар. Эртең баардык дагы көйтүп сатабыз деп атабыз. Биз ошол 100 000 алганыбыздан кийин кыйла жакшы алдыга сылдыш болду. Демилгенин эң эле негизги максаты аз камсыздалган үй бүлөлөргө ишкердигин баштоосуна дем берип, натыйжалуу киреше табууга көмөк көрсөтүү. Бул долбоордун негизинде ишкердик баштоого муктаж маселе жаралса, жергиликтүү бийлик тарабынан да колдоосуз калтырылбайт. Жалпысынан айыл аймагы боюнча өткөн жылы 33 жаранга социалдык колдоо көрсөтүлүп, бул колдоо көрсөтүлгөндөрдүн ичинен негизинен бар эле жакшы көрсөткүчтөрү жаратып жатат. Жарандарыбыз негизинен айыл чарбасына, тоок өстүргөнгө, мал семиртип бакканга, элге транспорт менен кызмат көрсөткөнгө алышып атат. Анан мунун негизинде бул жалпысынан эл жакшы натыйжаларга жетиши такыршыктан чыгуу боюнча алга кадам жакшы кадамдар жасалып атат. Кандайдыр ишкана ачам деген ишкерлер болсо биз жайыт жерлерин трансформациялап жер жагынан жардам берип атабыз. Андан тышкары керектүү документтерине даярдаганга, гипроземден, топурактын анализин алганга, дагы башка документтерди архитектурадан, жер регистрден кандай гана документтерге чуркап калышса биз алар менен түз байланышып, ошо суранып өзүбүз жардам бербедебиз да бул ишкерлерге өз учурунда жакшы ишти баштаганга өбөл көтүрүлдү. Белгилей кетсек, эл арасында колдоо тапкан улуттук долбоордун алкагында 2023 жылы облус аймагында 1097 үй бүлөгө социалдык келишимдин негизинде акча каражаты бөлүнүп берилген. Ал эми бүгүнкү күндө облустун район шаарларында жарандар ишкердиктин ар кайсы багыттагы түрлөрү менен алектенип, жакшы кирешелерге жетишип келүүдө. Айсулу Абдилаким кызы Абдиламет Абдуманапулу, жаңылыктар.